Ассалому алейкум, туугандар! Түштүк Кореядан дагы мына Gold Premiumда 2022-жылкы Типтроник Евро 6 мотордо, ак түстө, өтө сонун, жакшы вариант чыкты, туугандар. 2022, өтө шашылыш түрдө сатылат, туугандар. Машинанын абалы өтө жакшы экен. Ким ушул Портерге кызыккандар болсо, чалыңыздар, жазыңыздар. Кореяда баасы, туугандар, 11 миң доллар. Ошо, туугандар, 11 миң доллар Кореядагы баасы. Кимге туура келсе, жазыңыздар, чалыңыздар. Машинанын абалын бир сыйра круговой обзор кылып көрсөтөйүн. Машина ак түстө, ушу көбүнчө ушу ак түстө машинени сурайт. Астында рамаларда чирик мирик жок. Мына, машинанын бир сыйра рессорлорунда жаңыларда запаска болбойт, билесиздер. Буларда уже насос менен клей болот дөңгөлөктө. Артында моундай эмелери бар экен, краска чачырагандары бар экен. Машинанын арткы артында мочевинасы бар. Мочевинаны кааласаңыздар, өчүрүп койсоңуздар болот, туугандар. Бортунда эмеси, резиналары бар экен, борттун состояниялары. Машина 2022, Gold Premiumда, пробег, мультимедиа, круиз контроль, газовый управление полный бар, туугандар. Оригинал пробег 105 миң, оригинал пробегте. Мына, машина эч кандай нормальный жүрөт. Бул жагында эмеси бар экен, монитор бар экен, подогрев руля, подогрев сиденья, обдув сиденья, задний лобовой, штатный магнитофон, кондиционер, печка, USB, AUX, антизанос, держатель полосы, автомат коробка, типтроник да бар, туугандар. Gold Premiumдун эмеси, дисплейи мына, туугандар. Артында мына, туугандар, айттым го, запасканын ордуна булар моундай насос кошот, насос менен клей, ушундай болот, туугандар. Мына, бул жагында домкраты бар экен, ключтөрү бар экен. Артындагы лобовойдун эмеси, ысыткычы кышында өтө сонун. Ошол, туугандар, кимге ушул машина жаккан болсо, чала бересиздер. Эч кандай машина мотору өтө сонун. Мына, полный болттору буралган эмес. Машина артында эч кандай кара түтүн сүтүн жок, туугандар. Машина таза экен, жакшы. Эми анча кичинекей мелкий царапиналары бар экен. Эми детально жана берки обзорунда, краска өлчөгөндө көрсөтүп коебуз. Кимге ушунун обзору керек болсо, чалып жаза бериңиздер, туугандар. Биз Түштүк Кореядабыз. Ушундай жакшы машиналер таап бергенге аракет кылабыз. Алдыкта ушул YouTube каналыма, баракчага жазылып, подписка, лайктан коюп коюңуздар. Биз сиздерге жакшы, арзан машиналерди тартып таап беребиз, иншалла. Сиздер менен Автосанча Корея кызматта.